Assalamu alaikum, урматтуу Москвада мекендештер. Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Туугандар, бүгүн 17-июнь, ишемби. Биз сиздерге өткөнкү видеодо айтып кеткенбиз. 15-июнь күнү биздин Жогорку Кеңештин депутаттары бир топ мүчөлөрү менен келип, ушул Кыргыз Республикасынын элчилигинде жыйын өткөрүп кеткен. Диаспора Кеңешинин өкүлдөрү менен коомдук уюмдун жетекчилери менен бир катар маселелерди чечебиз деп келип, ошолор менен жыйын өткөргөн. Кече 16-июнь күнү туугандар, ошол биздин депутаттардын топтому Россиядагы Жогорку Кеңеш Госдуманын алкагында ошолордун мүчөлөрү менен бир топ маселелерди чечишти. Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо, коопсуздук жана миграция комитети менен Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын мамлекеттик думасынын КМШ мамлекеттеринин Евразиялык интеграция жана мекендештер менен байланыштар боюнча комитетинин 4-чү биргелешкен жыйыны болуп өттү. Ага депутаттар Улан Примов, Рысбек Атажанов, Улан Бакасов, Адахан Мадумаров, Арсланбек Малиев жана Элдар Сулайманов катышты. Комитеттердин мүчөлөрү Россиянын аймагында Кыргызстандын аймагында Россиянын жарандарынын укуктук макамын, Евразиялык интеграциянын шарттарында аймактар аралык кызматташуунун келечегин жана башка маселелерди талкуулашты. Биргелешкен жыйында Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин төрагасы Улан Примов сөз сүйлөп, Россия Федерациясы Кыргыз Республикасынын стратегиялык негизги өнөктөштөрүнүн бири экенин белгиледи. Жыйында өзгөчө миграция тармагындагы маселелерге басым жасалды. Россияда эмгектенген кыргызстандык жарандардын айрым көйгөйлөрүнө токтолгон Улан Примов жеңил административдик укук бузуулардын айынан кара тизмеге кирип калган Кыргызстандын жарандарына карата миграциялык мунапыс колдонуу маселесин кайра карап чыгууну сунуштады. Ошондой эле демилгеленген чет элдик жарандардын жана жарандыгы жок адамдардын Россия Федерациясына кирүү чыгуу жана ошол жерде болуу жашоо шарттары жөнүндөгү федералдык мыйзам долбоорунун айрым ченемдери бирдиктүү эмгек рыногун түзүү принциптерине карама-каршы келери белгиленди. Миграциялык тармактык кызматташтык боюнча теманы улай Улан Примов эмгек мигранттардын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо механизмдерин өркүндөтүү боюнча бир катар маселелерди кароого чакырды. Алардын ичинде аярлуу чет өлкөлүк жарандардын категорияларына Россия Федерациясынан чыгаруу чараларын колдонууда өлкөдөн өз ыктыяры менен чыгып кетүү мүмкүнчүлүгүн берүү, эки өлкөнүн аймагында кирүүгө тыюу салынган Кыргыз Республикасынын жана Россия Федерациясынын жарандарынын тизмелери менен алмашуу, Кыргызстандын жарандарынын үй-бүлөлөрүнүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу системасынын жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу сындуу маселелер бар. Туугандар, видеодон көргөндө мына бир катар маселе буюрса чечилгени турат. Ошондуктан буюрса биз дагы жакшылыктарды үмүт кылып турабыз. Биздин эл өкүлдөрүнүн ошол айткан талаптары Россия тарабынан кабылданат деген ойдобуз. Ошондуктан көпчүлүк проблемалар, көйгөйлөр мигранттарга байланыштуу ошол регистрация көйгөйү, жумуш көйгөйү, андан сырткары кылмыштуулук боюнча бир топ иш-чаралар ишке ашат деген ойдобуз. Андыктан бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар, аман болуңуздар туугандар. Бардык Москвада жаңылыктар биздин каналда чыгып турат. Москвага катталып, лайк басканды, бири-бирибиз менен бөлүшкөндү унутпаңыздар туугандар. Аман болуңуздар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү бароону же кирди чыкты жасап таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип алып чыгат. Заманбап, комфорт, машинада жылуу жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш 8 926 752 46 01 Замирбек.